Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli qarag'az o'stiruvchilar, hozir ushbu sterilla turgan qarag'at o'tirg'izishdi. Ushbu nesini ko'rsatib qo'yadim. Mana bu o'zi 1 yillik ko'chat, 1 yillik ko'chat. Bularning ushbu ko'rasizlar, mundaki tamirlari razvitdi. Bularning degan ushbu emnesi yaxshi. 2 yillik ko'chatning tamirlari abdan bunday өнүгүп кеткендиктен алардын ошол жанагы көп зыян болуп казылат да. Анан ошон үчүн бул 1 жылдыкты канча өнүгөлүк болот, анан көбү чогуу казылат. Кеп моо шаш тамырларында да ушулар эмедеги жанагы топурактагы болгон азгы заттарды ушулар алат. А булар ошол шаш тамырларды жайылтат да. Ошол шаш тамырлар бул основной эмелерден чыгат да. Анан муну отургузарда эмесин көрөбүз да. Мына мисалы могу жерде өзүнүн отурган орду бар да. Отурган орду бар. Мурда отурган орду. Ошондон 5 см ылдый отургузабыз. Тереңирээк отургузабыз да. Анан тереңирээк отургузуп туруп, ошондон 10-12 см кылып кесип салабыз. Эгерде кесип салбасак биздин могу учуна чейин эме тээп чыга албай, бекер бул тамырдын жаңы жерде күчү жетпей мунун баары бул да зыян болот, бунун өсүшүнө да зыян болот. Эгерде муну бул жерден өсүшүн токтотуп кое турган болсок, бул жерлерде бул ошол мына могу жердеги спящий почкаларынан мына булардыкы жаңы эмелери чыга баштайт да, күч жетсе кетет. Буяка күч кетпейт да, бул жаңы бутактары өнүгүп чыгып туруп, бул жакшы бир карагаттын түбү болот да. Азыр мына ошол кандай отургузушту көрсөтүп кетели. Мына бул өзүнүн көчөттүн көлөмүнө жараша эмени казабыз да, лунка. Каздык. Муну чактап көрөбүз. Анан жанагындай көмөрүбүз жерде. Көмүп мынакей өзүнүн отургузган ордунан дагы 5 см тереңирээк кылабыз да. Тереңирээк кылдык. Тебелейбиз. Сөзсүз тебелеш керек. Тамырдын түбүнө эч качан жел кирбеш керек да. Мынакей биздин шартыбыз аткарылды. Бул 5 см ылдый отурду. Ошондон кийин жерден 10-12 см мынакей. 10-12 см алдык дагы мынакей муну алып салабыз. Бул уже эмеге даяр. Эгерде огород шартында болсо, мына могуларга садовый бардан сүйкөп койсоңуздар, садовый бардан сүйкөп койсоңуз, бир жерден жанагы вредительдер кирбейт да, курт кумурска кирбейт. Анан ар бир көчөт күнүгө 10 литрден өлчөмүндө суу алып туруш керек. 10 литр өлчөмүндөн суугат нормасы ошол ар бир көчөткө 10 литрден болуш керек да, в течение суток. Анан муну ошол суугарышты бир ай бою улантып туруш керек да. Анткени ошол бул жанагы тамырлар жерге толугу менен мындай өздөштүрүп кеткенче ошол колдоо көрсөтүп туруш керек да суу менен. Сууну муну өтө эгерде жаам болуп атса мындай тамыр аябай думугуп кеткенче эле суугарбаш керек. Ошол нымдуулукту ушундай карагаттын түбүндөгү нымдуулукту мына момундай деңгээлде сактап турганга ошол эме болуш керек да. Топурак эми сиздерде барыңыздарда мындай түптүкүндөй кара топурак мындай жок болсо керек, бирок ушуга жакыныраак жер болсо жакшы болот да. Бул ошол гумуска аябай бай жер. Сөөл жандар бар бул жерде, табигый ушул жерде эме кылынат. Анан бул жерде отургузганда ар биринен 50 см алыс кылып отургузабыз, а солдун ортосун 2 м кылабыз да. Ошондо кийинки ошол жерде иштеп бул эмеге ухаживать этип эме кылганга мүмкүнчүлүк болот да. Бул биздин көрсөткөн эмелерди так сактаңыздар эрежени.